Мэрликти Гими Мэрюге жарайт. Токтогул шаарынын мэри кызматын кыйлядан бери өтөгөн Марат Калмурзаевдин мөөнөтү аягына чыгып баратат. Анткени менен ал элдин жылуу пикирин арзыган жумуштарды ийгеге келтире алды. Шаардын түнкү көрүнүшү өзүнчө кеп кылууга арзыйт. Сапаттуу шам чыраактарды мамычыларга илдирип, күндүзгү даябалга келтирип койду. Бюджеттеги эле каражатты кемире бербей, долбоорлорду жаздырып, инвестицияларды тартууга жетишти. Эми кайра мэрлик орунга талапкерлигин Марат Мырза коюу белгисиз. Ошентсе да мындай жооптуу кызматка татыктуулар келиши шарт. Эгерде кайрадан Калмурзаев мэр шайланса дагы талай бүткөрүлбөгөн иштер аягына чыкмак. Депутат менен генералдын столуна диктофон койгон баланы милиция кое берди. Иште эми УКМК коллективи. Жакында эле Обама кафесиндеги изычууга күбө болуп, Жогорку Кеңештин депутаты Каныбек Иманалиев менен генерал Талант Исаев жана парапсихолог Мелис Карабековдун столуна диктофон койгон окуяны биринчи болуп жазып чыккан элек. Бул боюнча депутат да, генерал да бир катар жалпы массалык каражаттарга тастыктап айтып беришти. Иликтеп көрсөк, ал диктофон койгуч жигит милицияга болгон окуяны төгүп жачпай айтып берген соң коюу берилген. Бул иште эми Ички иштер министрлиги иликтебейт. Башкы прокуратура же УКМК иликтей турганы болуп жатыптыр. Башкы прокуратура иликтесе го мейли, бирок УКМКнын иликтегени калыс болобу? Башка кабарлар. Орусияда президенттикке 8 талапкер атсалышат. Тиешелүү тизмени борбордук шайлоо комиссиясы 8 февралда жарыялады. Тизмеде учурдагы президент Владимир Путин, Либерал Демократтар партиясынын Владимир Жириновский, Яблоко партиясынын Григорий Явлинский, коммунисттерден Павел Грудинин, ишкерлик боюнча акыйкатчы Борис Титов жана улутчул саясатчы Сергей Бабурин бар. 65 жаштагы Владимир Путин Орусияны 2000 жылдан бери башкарып келе жатат. Анын ичинде 13 жыл президент болсо, 4 жыл өкмөт башында турган. Бул жолу жеңсе, ал өлкөнү 2024 жылга чейин башкарууга мүмкүнчүлүк алат. Аба майданындагы катуу шамал АКШ президенти Дональд Трамптын чат жасалгасынын сырын ачыкка чыгарып койду. Түз эфирге тартылган видеодон кесилип алынган үзүндү социалдык тармактарда желдей тарады. Андан көрүнгөндөй, президент Флоридадан кетип бара жатканда аэропортто катуу шамал болуп турган. Ал учакка көтөрүлүп жатканда шамал анын чачын эки тарапка желпилдетип, башынын арт жагы таз экенин көрсөтүп койгон. Бул ролик Twitter тармагында заматта популярдуу болуп, 10 000 ашуун лайк алып, 5 000 жакын адам бөлүшкөн. Шпион аталышындагы кызмат телефон үчүн туркиялык ойлоп табуучулар тарабынан иштелип чыкты. Ал Арменияда популярдуулукка ээ болду, бирок GetContact кызматын ким телефонуна көчүрсө ошолордукун гана көрсөтөт. Эгерде сизге белгисиз бирөө чалып жатса, GetContact аркылуу ким экенин билип, анан трубканы алууга болот. Башында жөн гана кызыкчылык үчүн көчүрүп жатышса, акыркы убакта чындыгында коркунучтуу экени билинген. Ажырашуу сыяктуу жагымсыз окуялардан кийин өлкө бийлиги аталган кызматты 7 февралдан баштап бул көчүрүүгө тыюу салды.